Садака бер дегенде эле оюбузга келген түбөлүктүү жашоо үчүн 100 сом, 500 сом, 1000 сом, ушулар ойго келет экен. Тойго дегенде 10 000 сом, 100 доллар, 500 доллар, 1000 доллар, бул дүйнөнүн жашоосуна. Машина дегенде, ремонт дегенде, жок дегенде 50 000 сом, 1000 доллар, 2000 доллар, 5000 долларга чейин ремонтуна чаптанга даяр экенбиз, машина ремонтуна. Үйдү жасалганга 10 000 доллар, канча 100 000 долларды каржыланга даяр экенбиз. Бул жашоонун рахаты үчүн. А бирок акыреттеги жашоо үчүнчү? Акыреттин рахатчылыгы үчүнчү? Канчалык кам көрүп жатабыз? Канчалык каржыладык? Таап аткан кирешенин канчасын бере алдык, туугандарым? Ошондой улуу сахабалар өмүрүнүн аягында ыйлап жатса: «Алыс сапарга чыгып жатам аз гана азык менен. Бул аз азыгым аягы барып бейиш менен бүтөбү же тозок менен бүтөбү, билбеймин», — деп ыйлап жаткан болсо, сиз менен биз кандай жашашыбыз керек? Бул дүйнөгө келгенде максат, туугандар, жөн эле 70-80 жыл жашап коюп, пайдаланып, пайдаланып, анан өлүп кетер деген жашоо эмес бул. Пайгамбарлар баары келди. Силер 70-80 жыл өмүр үчүн келбедиңер. Силер түбөлүктүү жашоо үчүн келдиңер. Түбөлүктүү жашоо үчүн ибадат кылгыла, хайыр ихсан кылгыла дейт.